Окуу жылы аяктап баратат. Бүтүрүүчү улан кыздар кайсы кесипти тандаарын билбей, баштары катып турган чак. Мен ушул кесипти тандадым деп чечкиндүү түрдө айткандар аз. Туура тандадымбы же ойлонуп көрсөмбү деген олку-солку ар биринин оюнда. Бүтүрүүчү менен кошо мугалими үй бүлөсү да түшөлүп жатат. Анткени бүтүрүүчүнүн эртеңки жашоосу тандаган кесибинен көз каранды. Демек, келгиле, кесиптерди талдап көрөлү. Кесиптердин баары эле пайдалуубу? Окуп бүткөн соң иш тапса болобу? Бизде азыр кайсыл кесипке талап көбүрөөк? Пайдасыз да кесип болобу деп сурашыңыз мүмкүн. Ооба, болот. Чет өлкөдөн бул жерде анча керек болбогон адистикти, мисалга, туризм академиясынын бир адистиги бүтүп келип, кайра чачтарачтыкка, ашпозчулукка, куруучулукка, ширетүүчү жана башка ушул сыяктууларга окуп, өлкөбүздө ошону менен акча таап жашап жаткан абитуриентке кесипти тандоодо кайсы жерде жашагандыгы, айыл, шаар, аймак, мына ушуларды эске алышы керектигин эскертет. Чет өлкөдө престиждүү деп эсептелген адистик бизде таптакыр маанисиз болуп калышы мүмкүн. Ошондой эле абитуриенттин эмнеге жөндөмдүү экендиги, кайсы кесипке кызыккандыгы биринчи орунда турушу шарт. Педагог, психологдордун айтымында бүтүрүүчүлөр кесип тандоодо ата-энелери, классташтарынын сөзүн угуп, ошого жараша бүтүм чыгарышат. Өз жөндөм шыгына, кызыгуусуна эмес, окуунун абройлуулугуна, келечегинде кирешелүүлүгүнө карап кесип тандаган жаштарга чоң адамдар туура кеп кеңештерин берүүлөрү зарыл. Ата-энесинин же туугандарынын жетегинен чыга алышпайт. Окуу жайлар өздөрүн рекламалап, пропагандалап, адистиктер боюнча маалыматтарды таратканга аракет жасашат. Факультеттерде чектелген орундарды толтурганга аракет кылышат. Окуу жайдагы ар бир мугалим абитуриентти өз тарамагына тартып кеткенге умтулат, эгер ал адистикке орун толбой жаткан болсо. Тескерисинче, суроо талап жогору болгон адистик үчүн мугалимдин артынан өзүңүз жүгүрүүгө туура келет. Кесип тандоодо эмнелерге көңүл буруу керек? Кесипти тандоодо баланын келечегин бир сыйра элестетип коюу ашыкча болбойт. Баланын табиятын жакшы түшүнгөн ата-эне анын келечегин да көрө билет. Акыл сарпталуучу жумушка жөндөмдүүлөр кара күчтү талап кылган жумушка жөндөмсүз болушат. Айрымдар тескерисинче, кара күч эмгектин натыйжасында каражат тапканга ашыктуу. Ошондой эле бала кесипке ээ болгондон кийин кайда жашайт? Шаардабы же айылдабы? Эгер айылда болсо, дипломаттык Кытай тилине окуп, убакытты, каражатты кетиргендин ордуна малдоодур, мугалим, агроном же медайымдык кесипти тандаганы туура болот. Албетте, кесип тандоодо ата-эненин ою маанилүү, бирок балаңыздын жүрөгүнө кулак салышыңыз чоң мааниге ээ. Балаңыз 4-5 жыл окуп бүткөн соң дипломун колтуктап жумушсуз калбагыдай, кесибине жараша жумуш таап, аны сүйүп иштегидей болушуна кам көрүңүз. Эгерде балаңыздын же кызыңыздын окуу процессин бузуп, билим алуусун үзгүлтүккө учуратып, биринчи-экинчи курсту аяктаары менен чет жактарга каражат табууга жөнөтө турган болсоңуз, же балаңыз өзү кааласа, анда жогорку билимдүү кылуунун кажети барбы? Андан көрө кыска мөөнөттө даярдай турган кесиптердин ээси кылыңыз. Мисалга алсак, чет өлкөлөрдө кары-картаңдарды караганга медайымдык билими барлар. Курулушчулар, тейлөө кызматтарынан чачтарач, тигүүчү, ашпозчу, сантехник, электрик, ширетүүчү, укалоону билгендер. Мына ушундай сыяктуу кесиптин ээлерине суроо талапта, айлык маянасы дагы жогору. Заманбап адистиктер кайсылар десеңиз, анда атай кетели. Заман талабына жараша кесиптин түрлөрү аябай көбөйдү. Мисалга алсак, программист, менеджер, соц кызматкер, котормочу. Булар бүгүн абдан керектүү жана заман талап кылган адистиктер. Абитуриентке 6 кеңеш. Биринчи, жүрөгүңдү тыңда. Жөндөмүң, шыгың эмнени айтып жатат? Эмнеге кызыгасың? Уккуң келбесе да ата-энеңдин, мугалимиңдин оюн угуп кой. Классташыңдан кайсы кесипти тандаганын, эмне себептен тандаганын сура. Ал үчүн эмне көбүрөөк маанилүү? Престиждүү окуу жайда окушпу же бүтүп апама, атама жардам берем деген үмүт тилегиби? Анализ жасап көр. Сенчи, эмне үчүн ушул кесипти тандап жатасың? Салыштыр. Ата-энеңдин катачылыктарын кайталаба. Тааныштардын кесибин көз алдыңа келтир. Алар кесибин туура тандаганбы? Суу инженерликти бүтүп алып, азыр базарда самын саткан аялдын каталыгы эмнеде? Ойлонуп көр. Атаңдын же апаңдын бир кезде жетпей калган кыялдарын ишке ашырам деп өзүңдү зордоба. Сен эмнеге жөндөмдүү экениңди өзүң баарынан жакшы билесиң. Кесип бул акча табуучу курал гана эмес, моралдык, психологиялык канааттануу алуучу хобби. Эгер ишиңди сүйбөсөң, акча тапканыңда татыбай, өмүр бою кыйналып өтөсүң.
Ал эми сүйгөн кесибиңди иштесең, маянасы аз болсо да рахаттануу менен өмүр сүрөсүң. Сен сүйгөн кесипке кайсы окуу жайда даярдайт? Келишимдик акы төлөө үй бүлөгө кыйынчылык туудурбайбы? Сөзсүз эске ал. Эң негизгиси сен өзүң тандаган кесипке татыктуусуңбу? Ден соолугуң, кызыгууң, аракетиң, ой жүгүртүүң баарын чамалап көр. Дараметиңди ашыкча баалап алган жоксуңбу? Акырында эске салып айтарыбыз, чачтарач, ашпозчу, айдоочу, сантехник, ширетүүчү, кийим тигүүчү, курулушчу сыяктуу кесиптер суроо талап жогору бойдон кала берет. Билимиң жогорку болобу же орто болобу? Кеп анда эмес. Эң негизгиси өзүңө да, элге да пайдалуу болсун. Ак жол сага бүтүрүүчү.